103, 199.948, 230, milli cazibe merkezidir. Gerçekleşen büyük bir potansiyele sahiptir. Küçük nehir Биз эки тараптуу форматта гана эмес, көп тараптуу аянтчаларда дагы мындан ары жакындан кызматташабыз деп ойлойм. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети өнөктөштүктү бекемдей турган жана өлкөлөрүбүздүн өз ара гүлдөө өнүгүшүнө алып келе турган жаңы идеяларды жана демилгелерди талкуого даяр экенибизди билдирем. Дүйнөлүк жана улуттук экономикалардын өнүгүшүнө түзөтүүлөрдү киргизген глобалдык геосаясий жана экологиялык кырдаалда азыркы мезгил адамзат үчүн оңой эмес. Ошол үчүн экономикалык потенциалдарыбызды туруктуу илгерилетүүгө биригүүбүздү өтө маанилүү деп эсептейбиз. Түрк статистикасынын маалыматтары боюнча, 2023-жылы эки тараптуу соода катнашынын көлөмү 1 миллиард 500 миң долларды түздү. Биздин соода мамилелерибиз өнүгүүдө улантылууда. Айрыкча текстиль, жеңил өнөр жай тармактарындагы, куралдуу күчтөр жагындагы карым катнаштарды жакшы жылыштар бар экенин белгилейбиз. Konusunda ve bu hazır. Негизги акыркы жылдары дүйнө жүзүндөгү бир канча тынчсыздандыруучу окуялардын болушу жалпысынан дүйнөдөгү экономикалык терс таасирин тийгизген. Экономикалык жана геосаясий тобокелдиктер сакталып турганына карабастан, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети тарабынан өз убагында кабыл алынган кризиске каршы чаралардын алкагында өлкөнүн экономикасын калыбына келтирүү алгылыктуу темпте жүрүп жатат. Алдын ала маалыматтарга ылайык, акыркы 3 жыл ичинде өлкөдө экономиканын өсүшү жогорулатууда. Башкача айтканда, ички дүң продукциясы 2021-жылдын реалдуу өсүү темпи 5,5% болсо, 2022-жылы реалдуу өсүү темпи 9%га өскөн. Ал эми 2023-жылдын январь декабрында реалдуу өсүү темпи 6,2%га жеткен. Жогорудагы көрсөткүчтөр курулуш, өндүрүш, тебелөө чөйрөсү, өнөр жай жана айыл чарба тармактарына тиешелүү. Кыргыз Республикасы эл аралык интеграциялык процесстерге активдүү катышып, айрыкча мамлекеттер менен эркин соода жүргүзүү мүмкүн болгон эң ири эл аралык дүйнөлүк соода уюмунун ВТОдогу да мүчөсү. Кыргыз Республикасы жалпы преференциялар системасында ВСП+ статусунун ээси болуп саналат. Кыргыз Республикасы ВСП+ жеңилдетилген күндөн тартып 6000ден ашык продукция, 1 миллиард ашыкча калкы бар рынокко экспорт мүмкүнчүлүгү алдында. Genel Müdürümüz Sayın Şevki Sarıoğlu, Türk Bu dönem içinde iş dünyasının çözülemeyen sorununu görmedim. Kırgız hükümetinin yardımcı olmadığı bir konu görmedim. Bunları iş dünyamızın dikkatine getirmek istiyorum. Zamanın geldiğini düşünüyoruz. 2024 yılının Türkiye ile Kırgızistan yatırım ilişkilerinde ve ticaret ilişkilerinde gerçekten önemli bir aşama kaydeden bir yıl olmasını istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti olarak bu hedefimize ulaşmak için gayret gösteriyoruz. Siz iş dünyamızın da buna katkıda bulunacağını düşünüyoruz. Kırgızistan bizim dost ve kardeş bir ülkemiz. Enerji potansiyeliyle, insan potansiyeliyle, en önemlisi de dostluğuyla ve perspektifiyle ve dayanışmasıyla sizlerin yanında olacaktır. Ben büyükelçi olarak siz iş dünyamız temsilcilerine bunu söyleyebiliyorum. Bunun için de gurur duyuyorum. Buradan 200 milyonluk bir coğrafyaya hizmet etmek isteyen bütün üretici, sanayici için muhteşem fırsatların olduğu muhteşem bir ülke Kırgızistan. Sadece 7 milyonluk bir nüfus değil, 200 milyon nüfusa hizmet edebileceğimiz, aynı zamanda aynı kültürü, politik, ekonomik, sosyolojik, teknolojik, legal, aynı uyum içerisinde bulunabileceğimiz bir topluluk burası. Tabii ki fırsatlar var, tehlikeler var. İki ülkenin güçlü yönleri var, zayıf yönleri var. Fakat biz bir araya geldiğimizde, sen ben değil de biz olduğumuzda büyük bir verimlilik, büyük bir fırsat alanına ulaşmış oluruz. Hem Türkiye'deki jenerasyona hem buradaki Kırgız jenerasyonuna örnek bir takım işler çıkartabilirsek ne mutlu bize. Mesela Kırgızistan'da Bu forum, ben Kasım ayı gibi gelmiştim buraya Cumhurbaşkanımızın daveti üzerine. Burası ata toprağınız. Hep birlikte neler yapabiliriz diye bir öneriyle karşılaştım. Bunun üzerine Türkiye'nin önde gelen 50 farklı sektörden 50 iş adamımızla birlikte bugün burada yatırım için karşılıklı birbirimize hangi faydaları sağlayabiliriz? Çok güzel bir program içinde ve çok iyi ağırlanıyoruz kardeş ülkede. Kendi evimizde gibi de hissediyoruz. Çok mutluyuz. MÜSİAD yaklaşık 160 noktada dünyada 12 bin üyesiyle, 60 bine yakın şirketiyle faaliyet gösteren bir iş adamı derneği. Kendi işimize gelecek olursak elektronik güvenlik ve yazılım alanlarında yatırımlarımız var. Yaklaşık 30 şirketten oluşan bir grubumuz var. 14 ülkeye ihracatımız var. Kırgızistan'da tek bir kısım teknoloji transferiyle genel olarak çözümlerimizi tanıtmak, göstermek. İmkan olur ise Kırgızistan'da da aynı faaliyetleri sürdürmek amacıyla geldik. Yaptığımız iş yüksek teknolojik işler. Özellikle insanların yaşadığı vücuttaki ortopedik travmalarda ya da kalça protezlerine, diz protezlerine kullanabilecek travmaları giderecek ortopedik implantlar. Dünyanın ve Türkiye'nin çok ihtiyacı olan bir sektör. Özellikle bilimsel yanı olan, dünyanın birçok ülkesinde ihracat yapıyoruz. Kırgızistan'da da bu ürünlerle ilgili çok ciddi bir dar boğaz var benim gördüğüm kadarıyla. Bir iki firmayla görüşmeler yaptık. Tabii bu bölgenin ihtiyacı var. Bu tip ürünlerin burada yatırım yapması bir süreçtir tabii. Hemen gel kur, imalat yap ve sat mümkün değil. Çünkü uzun bir belgelendirme süreci var. Dünyada uygulanan MDR sistemi şu anda geliştiği için işbirliği yapılabilir. Önce ortopedi sektörünün Kırgızistan'da geliştirilmesiyle ilgili ortak işbirlikleri yapılabilir. Buradaki cerrahların götürülüp orada eğitilmesi, özellikle spesifik ameliyatlarda yetiştirilmesi, bununla ilgili ortak işbirliği yapılabilir. Şu anda hem ekonomik kriz, küresel kriz hem de vergiler dolayısıyla bu bölge bilhassa lokasyon açısından da oldukça önemli bir hale geldi. Geçmiş yıllarda bölgenin her ne kadar istihdam sorunu olsa da şu anda Avrupa Birliği ülkelerinde ve keza bizde istihdamla alakalı, eleman bulmayla alakalı sorun olabiliyor. Ama burada görüyoruz ki şu anda öyle bir sorun da yok. Ben ev tekstil işiyle iştigal ediyorum ve 70 tane ülkeye doğrudan ihracat yapıyorum. Keza bizim üyelerimiz de dünyanın birçok ülkesine ihracat yapıyor ve son yıllarda bu nedenlerden dolayı kendileri de birçok ülkeye Mısır gibi, Türkmenistan gibi, Kırgızistan gibi yatırım yapıyorlar. Hem kendi adıma hem onlar adına bir araştırma yapmaya geldim. Hatta benden dün geceden beri telefon bekliyorlar. Burada nasıl irtibat kurabilirler, yatırım şartları nelerdir diye. Forum çok güzel geçiyor, elverişli geçiyor. Birkaç sefer daha gelmemiz gerekecek mutlaka. Bölgeyi biz dün gezdik. Serbest bölgeyi de gezdik. İnşallah sanayicilerimizle beraber sadece sektör odaklı, tekstil odaklı da gelip burada kısa süre sonra yatırım yapacağımıza inanıyorum. Çünkü ilerleyen zamanlarda burada yer bulmanın daha zor olacağını düşünüyorum. Kırgızistan'da olmaktan duyduğum yüksek memnuniyeti belirtmek isterim. Gönül coğrafyamızda hep beraber olmak ve Büyük bir misafirperverlik görmek bizi çok memnun ediyor. Bu coğrafyada güçlü yanlarımızı birleştirerek büyük bir sinerji yaratıp çok güçlü bir geleceğe gitme potansiyelimiz olduğunu sevinerek görüyorum. Dolayısıyla dostlarımızla kültür ve tarihsel bağlarımızın olduğu güçle ekonomik güçlerimizi de birleştirmeyi heyecan verici bir gelişme olarak görüyorum. Umuyorum önümüzdeki dönem faaliyetlerimiz burada gelişerek büyür. Kırgızistan halkının da daha nitelikli ürünlerle, hizmetlerle karşılaşmasına vesile oluruz. Бүгүнкү бул форумга катышканыбыздын максаты ушул жактан биз партнерлорду жана тажрыйба алмашуу максатында катышып атабыз. Буюрса, бул сыяктуу форумдардын пайдасы тиет деген ойдомун. Сөзсүз, бизге бүгүнкү күнү тажрыйбалуу ишкерлердин тажрыйбасы менен бөлүшүү аябай маанилүү. Биз өсүп келаткан сектор текстиль болгондугу үчүн бул тармакта Туркиядан үйрөнө турган көп иштер бар. Kırgızistan'da da üretim alanında bulunuyoruz. İnşallah burada üretim prosesleri belki bir alan amirlerimiz bize burada sağlarlarsa burada üretim alanında üretim gücünden faydalanıp ham maddeyle yakın olarak yeni proseslerde bulunmak istiyoruz. Türkiye'de sağlık girişimlerimiz de var. Hastane ortaklıklarımız var. Akaryakıt sektöründe varız. Bir de elektrikli mini araç projemiz vardı. Onu da belki burada üretim sahasında dahil edebiliriz.